Казинонун ээси Бурханов экени расмий тастыкталды. Кыргызстанда казино ачууга биринчилерден болуп өкмөттөн лицензия алган Гранд Казино компаниясынын негиздөөчүсү 23 июнда Азат Бурхановго өзгөрдү. Азат президент Садыр Жапаровдун жакын досу, экс-депутат Арзыбек Бурхановдун уулу. Эки ай мурда Медиахаб алгачкы казинону Арзыбек Бурхановго караштуу Гранд Казино компаниясы ачып жатканын иликтеп чыккан. Анда компаниянын негиздөөчүсү да директору да Бурхановго байланышы бар. Адилет Абдыманапов болчу. Адилеттин өнөктөшү казино ачуунун артында Бурханов турарын четке кагып, Абдыманапов индиялык инвесторлорду тартып келди деп ишендирген. Биздин иликтөө чыккандан кийин компаниянын директору Нурбек Султановго өзгөргөн, а бирок бул кишинин да Бурхановтор менен байланышы бар экенин Клооп аныктады. Ошентсе да Султанов казинонун Бурхановго тиешеси жоктугун айткан. Эки ай өтүп өтпөй Гранд Казино Бурхановторго караштуу экени расмий ачыкталды. Азат Бурханов буга чейин үй бүлөлүк компанияларга да ээлик кылган. Алардын арасында Алато Гидро, Инфекс Трейд жана Рустехстрой компаниялары бар. Эки компания электр энергия өндүрүү менен алектенсе, бириси курулуш багыттарында иштейт. Андан сырткары жакында эле Азиатон жана Баткен цемент заводу компаниялары кайра каттоодон өткөн. Азат Бурханов компаниялардын негиздөөчүлөрүнүн катарында бар. Бурхановтор казино ачканын эмнеге жашырып келгени азырынча түшүнүксүз, бирок бир нерсени ишенимдүү айта алабыз. Атасынын жолун баласы улайт дегендей, президенттин аяш уулу Азат ишкердикке катуу киришкендей. Медиахаптын иликтөөсүндөгү дагы бир маалымат тастыкталды. Гранд казинонун негиздөөчүлөрүнүн бири болуп, Кыргыз Investment and Financial Services жоопкерчилиги чектелген коому кирди. Бул компанияны өткөн жылдын декабрында чет өлкөлүк Пандей Арвин Чанардан негиздеген. Индиялык инвестор деген киши ушул деп божомолдоп жатабыз. Гранд Казино 2 майда лицензиясын 84 миллион сомго сатып алган. Казино иштеп баштаганын социалдык тармактарга тараган сүрөт видеолор далилдейт. Коомчулук анда жарым жылаңач кыздардын бийлеп чет элдиктердин көңүлүн ачканын катуу сынга алган эле. Кумар оюндарын иштетүүгө салыкты 22 майдан баштап төгө баштаган. Ушул күнгө чейин 18 миллион сом салык төккөнүн ачык бюджет сайтынан көрүүгө болот. Кыргыз бийлиги казинодон казынага жылына 2 миллиард түшөт деп ишендирүүдө. Пакет антикризисных мероприятий утвержден в объеме 123 миллиардов сомов. В том числе мы учитывали, что в этом году мы получим от 1 до 2 миллиардов сомов от этого закона. Ал эми президент Садыр Жапаров байдыкын байкуш аяйт болбогула. Ошол каражаттар менен айылдарыбыздын жолдоруна чейин оңдойлу, тышкы карыздарыбыздан кутулалы деген. Мисалы мына, арак сатып атпайсыңарбы? Көчөдө баары эле сатып атат да эми жарандарыбыз. Биз андан налог алып атабыз. Бул арам эмеспи? Аксиздерден налог алып атабыз. Чочколордун этин саткандардан налог алып атабыз. Бул да арам эмеспи? Эми казино аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек эми мен. А сиз кандай ойлойсуз? Казинодон түшкөн акчанын жарыгы баарыбызга тиеби? Жолдор салынып, карыздарыбыздан кутулабызбы? Оюңузду комментарийге жазыңыз.